Залкар тоодой заңгыраган мектебим, аз күн калды сенден узак кетерим. Балким, кетсе балалыктан кемчилик, кечирип кой, менин сүйгөн мектебим. Бүгүнкү акыркы коңгуроо аземи мурда болуп көрбөгөндөй адаттан тышкары онлайн менен өткөрүлүп жатат. Акыркы коңгуроо аземин ачуу үчүн сөз кезеги Смайыл Бурунчиев атындагы орто мектебинин директору Шейшенова Алчагүл Шаршембаевнада. Урматтуу биздин бүтүрүүчүлөр, бүгүнкү акыркы коңгуроо майрамыңыздар менен чын дилимден куттуктайм. Ар дайым бар болуңуздар. Ден соолугуңуздар бекем болсун, аман болуңуздар, өмүрүңөр узак, келечегиңер кең болсун. Кечээ эле бойтоңдоп, ата энесин жетелеп, биринчи класска келген окуучуларыбыз мына минтип алтын уясын таштап, 11-классты аяктап, темир канат болуп, жогорку окуу жайларга тапшырабыз деп турган учурлары. Ой максатыңар орундалсын. Аралыктан куттуктап жатсак дагы биз абдан кубанычтабыз. Биздин жемишибиз, биздин бийиктигибиз, биздин бар экендигибиз силердин аркаңар менен. Балдар бар үчүн мектеп гүлдөп, өсүп, өнүгүп келет. Андыктан бүгүнкү майрамыңар кут болсун. Ата энеңердин ойлогон ой максатын, тилеген каалоо тилектерин орундаткан мыкты уул кыздардан болгула. Мектептин эшиги ар дайым силер үчүн ачык. Кыргызстандын мен деген бийик белгилүү уул кыздарынан болот деп ишенем. Урматтуу Смайыл Бурунчиев атындагы орто мектептин мугалимдер жамааты, 11-класстын бүтүрүүчүлөрү, баардыгыңарды алдыда турган майрамыңар акыркы коңгуроо менен куттуктагым келип атат. Окуу жылын мына 4-чейректи дистанттык окуу менен бүтүрдүңөр. Мугалимдер болгон аракет күчүнүн баардыгын силер үчүн жумшады. Мен ойлойм, ийгиликтүү аяктадыңар деп. Келечекке силерге ак жол, алдыңарда мамлекеттик экзамен күтүп туруп атат. Мына ушул экзаменде чоң ийгиликтерди каалайм. Анан алдыңарга койгон максат билимди улантуу болот, кесипке багыт алуу болот. Ошол учурда силерге ийгиликтерди каалайм. Туура максат койгула, ойлогон оюңарга жеткиле, жакшы кесиптин ээси болгула. Ак жол. Урматтуу Исмаил Борончиев атындагы орто мектебинин бүтүрүүчүлөрү, бүгүн сиздер үчүн эң маанилүү күн деп эсептейм. Себеби сиздер 11 жыл окуп, таалим тарбия алып, мектепти аяктап жаткан учуруңар. Ошондуктан сиздерге чын дилимден ак жол кааламакчымын. Келечегиңер кең, ар дайым ата энелериңердин, мектебиңердин, айылыңардын, Кыргыз мамлекетинин сыймыгы болушуңарды каалаймын. Алдыңарда турган сыноо экзамендерди, оортуңарды ийгиликтүү тапшырып, окуу жайларга өтүшүңөргө тилектешмин. Бардыңарга ак жол, мугалимдик жамаатка таазим жана ийгилик кааламакчымын. Сиздерди терең урматтоо менен Хусейин Карасаев атындагы Бишкек мамлекеттик университетинин эл аралык билим берүү борборунун директору, философия илимдеринин кандидаты, доцент Байсубанов Учкун Карыбекович. Баарыңыздарга ак жол. Саламатсыздарбы? Бүгүн мына бүтүрүүчүлөрдү, ошол мектеп бүтүрүүчүлөрүн, университет бүтүрүүчүлөрүн куттуктап, быйылкы оор жыл болду. Бул Кыргызстанга эле эмес, дүйнө жүзүндө пандемия каптап, окуу процесси мындай кээ бир жерден оорчулук калыпташканына карабай, быйыл ошол жакшы ийгиликтүү жыйынтыктап аткан бүтүрүүчүлөрдү куттуктап, буюрса Келечекте бир жакшы кесиптин ээлери болушуна мен тилектешмин. Мугалимдеринин, ата энелеринин кылган үмүтүн актап, эч бир талыкпай ушул илим жолуна багыттанып аткан бүтүрүүчүлөрүн куттуктап кетким келет. Ушул бүтүрүүчүлөргө ак жол каалайм. Алдыда даңгыр жолдо эч бир чарчабай, кажыбас кайрат каалап, окуучулар буюрса жашоо жолуна аттанып атышыптыр, ийгиликтер коштоп турсун. Кандайсыңар, Исмаил Бурунчиев атындагы орто мектептин бүтүрүүчүлөрү! Мына ушинтип, тилекке каршы, сиздер сонун сулуу кийинип алып, бүтүрүүчү деген мындай лентаны тагып алып, сонун бир майрамдаганга мүмкүнчүлүк болбой калды, тилекке каршы. Бирок кантсе дагы силер мына 11 жыл бою окуп, илимдин чегин издеп, бири бириңер менен сонун бир мамиле түзүп, мугалимдерден сонун сабактарды алып, адеп акылак алып, билим алып, сиздер мына ушинтип Кыргызстандын жарандарынын катарына тизилип жетип атасыңар. Силерге кааларым ийгиликтер, чоң чоң ийгиликтер болсун, бийик коюлган ой максаттар жана ошолорго жетүү. Урматтуу бүтүрүүчүлөр, силерге бир бакыт таалай каалаймын. Ар дайым жылмайып, патриот, атуул мамлекеттин атуул жарандарынан болуп, ошондой эле жакшы үй бүлө мүчөсү жана ошондой эле биздин мамлекетибизди маданият жагынан жана башка башка сфера жагынан чет мамлекеттерге бир тааныткан, Кыргызстандын желегин желбиретип гана эмес, туусун сайган кыз уулдардан болгула. Бүтүрүүчүлөр, силерге дагы кааларым бир сонун бакыт жана тунук махабат каалаймын. Ошол, бүтүрүүчүлөр, силерди куттуктаймын кайниеттин атынан. Быйылкы жылдын бүтүрүүчүлөрү, силер мына саналуу күндөрдөн кийин турмуш жолуна аттанып, окууңарды бүтөсүңөр. Силерде келечекте мамлекетибизге, эл журтуна, үй бүлөсүнө кереги тийген белгилүү инсандардан болушуңарга тилектешпиз. Биз, мугалимдер, силерге такай ак жол каалайбыз. Ден соолугуңар чың болсун, өмүрүңөр узун болсун. Момундай коогалаңдуу учурга карабастан, баардык технологиянын жетишкендиктери менен болушунча сабак өтүп келдик. Силерге сабак берген мугалимдердин иштерине ийгилик, өздөрүнө ден соолук, өмүр каалаймын. Бар болгула, эсен болгула. Сүйүктүү биздин бүтүрүүчүлөрүбүз жана ошондой эле коллегалар, ардактуу ата энелер, баардыгыңыздарды бүгүнкү 25-май акыркы коңгуроо майрамыңыздар менен куттуктайм. Бүтүрүүчүлөргө ушул акыркы коңгуроо майрамы турмушундагы биринчи кубанычы. Ушул кубанычыңар уланып, ийгиликтер илешип, жакшылыктар жанашып дегендей, ушундай ийгиликтер көп көп боло берсин. Жана эми мамлекеттик экзаменди ийгиликтүү аяктап, турмуш жолуна аттанган жатасыңар. Ушул турмуш жолуңар байсалдуу болсун. Андан кийин окууга өтүп, жогорку окууга өтсөңөр дагы, мейли жөнөкөй дыйкан болсоңор дагы, адамгерчилик сапаттарыңарды унутпагыла. Ар дайым жолуңар шыдыр, жолдошуңар кыдыр, бактылуу жаштардан болгула. Баардыгыңарга чоң ыраазычылык. Бар болгула, аман болгула, жолуңар шыдыр, жолдошуңар кыдыр болсун. Ойлогон ой максат тилегиңерге жете койгула. Урматтуу менин сүйүктүү окуучуларым, күтөт силерди мезгилдердин жарышы, жалтактабайт максаттардын алысы. Ойлогонду билим менен бекемдеп, орундалсын каалагандын баарысы. Мамлекеттик экзамендерди ийгиликтүү тапшырып, республикалык тестте жогорку балдарды алып, каалаган кесиптин ээси болушуңарга чын жүрөктөн тилектешмин. Ар бир баскан жолуңар байсалдуу болсун, менин ардактуу сүйүктүү окуучуларым. Бурунчиев орто мектебинин жалпы профсоюз уюмунун мүчөлөрү, сүйүктүү окуучуларыбыз жана ардактуу ата энелер! Профсоюз комитетинин жана жеке өзүмдүн атымдан акыркы коңгуроо майрамыңыздар менен чын дилимден куттуктаймын. Ааламга билим нурун чачкан кымбаттуу кесиптештерим, сиздерге бекем ден соолук, күч кубат, үзүрлүү эмгегиңиздердин үзүрүн көрүп, көптөгөн окуучуларды уядан учура бериңиздер. Ал эми 9- жана 11-класстын бүтүрүүчүлөрү, сүйүктүү окуучуларым, силер жүрөгүңөр менен туура кесипти тандап, талыкпаган эмгек жана билим менен көптөгөн бийиктиктерди багындырып, Кыргызстаныбыздын өнүгүүсүнө зор салым кошот деп ишенемин. Жолуңар байсалдуу болсун. Уважаемые коллеги, поздравляю вас с этим замечательным, радостным днем. Желаю вам крепкого здоровья, творческих успехов, умных, добрых и отзывчивых учеников. А вам, дорогие наши выпускники, желаю правильных шагов, уверенных решений и огромной удачи. Успехов тебе, выпускник, счастливой судьбы и удачи. Пусть знаний волшебный родник поможет решить все задачи. Счастливого плавания в этом море жизни. Успехов вам и удачи, дорогие наши выпускники. Саламатсыздарбы, асылзат мугалим эжейлер, агайлар, урматтуу ата энелер, кымбаттуу биздин мектептин бүтүрүүчүлөрү! Акыл калчап, бойго баарың жеттиңер, турмуш жолунун башталышына келдиңер. Кыялыңар, ойлоруңар чабыттап, мектеп курсун ийгиликтүү бүттүңөр. Мектептин бүтүрүүчү класстары суктанып карайт сени бүгүн баары. Күлмүңдөп, көздөр жайнап, максат бийлеп, ишке ашсын каалаганы, самаганы. Кымбаттуу биздин мектептин бүтүрүүчүлөрү, мен силерге кааларым: Кыргызстандын келечегин көтөргөн мыкты инсандардан болуп, ата эненин үмүтүн актаган, ага эжейлердин эмгегин баттаган, Кыргызстандын экономикасын көтөргөн эң мыкты алдыңкы инсандардан болушуңарга чын жүрөктөн тилектешмин. Ак жол.